Бишкек автотранспорт ишканасында учурда 400'дөн ашуун автобус бар, бирок алардын күнүнө 90 гана каттамга чыгат. Ал эми алардын 150'дөйү узакка созулган ремонтто турса, калган 140'тай болсо таптакыр жараксыз сабалга келиптир. Учурунда Кытайдан алынып келген бир нече унаанын колдоону менен өтө эбайга эле бүтүп автобустар четинен чирий баштаган. 2 жыл мурда ушул эле өлкөдөн газ менен жүрүүчү 60 автобус алынган. Бирок коомдук транспорттун жетишсиздиги дагы деле болсо байкалууда. Анткени борбор каалада жүргүнчүлөрдү тейлеш үчүн жалпысынан 800'дөн ашуун автобус керектелет. Шаар бийлиги кийинки жылы экологияга зыянын тийгизбеген автобустар жеткирилет деп убадалоодо. Европалык банк менен иш жүрүп атат. Мэрия, автопарк менен чогуу. Ошонун алкагында 250-300 автобусту күтүп атабыз. Жакында акыркы тепкичтери калды. Ошо менен биз 22-жылдын 1-чи кварталында автобустарды алабыз деген үмүттө турабыз. Сиз мага кайсы сом бердиңиз? 4 сом бердиңиз. Өзбекстандан алып келинген бул автобустардын каттамга чыкканы аз эле болду. Бирок анын сапатын, сырткы көрүнүшүн сындагандар четтен табылууда. Алардын бири Бишкек шаардык кеңешинин депутаты Талайбек Дайырбеков. Ал автобустардын сапатсыз эски тетиктерден жасалганын, Өзбекстандагы завод аны жок кылуунун айласын таппай турганын айтып чыккан. Ошондой эле депутат бул транспорттун абага зыянын тийгизип жатканына нааразы. Көрсө алгач газ менен иштеген автобустар келет деп айтылса, иш жүзүндө солярка менен жүргөндөрү алып келиниптир. Шаар бийлиги болсо бул коомдук унаалар маршруттук айдоочулардын иш таштоосунан кийин шашылыш сатылып алынганын ачыкка чыгарышты. Азыркы тапта муниципалдык автопарк жаңыланууга муктаж. Кээ бир унаалардын сапаты начар болсо, эскилиги жеткендер андан көп. Коопсуздук жагынан талапка жооп бербегендери дагы жок эмес. Кечээ 10-чу каттамдагы троллейбус эл ташып жүргөн маалында түтөй баштаган. Анда транспорттун электрондук панели өрттөнүп кете жаздаган. Ушундан улам айдоочу терезе аркылуу качып чыгып, түтүндү эл менен биргеликте өчүрүүгө жетишкен. Троллейбус толук жабыркабагандыктан жакында оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, кайрадан каттамга коюу бергени жатыптыр. Жерде деген изоляторлордун ысып кеткенинен изоляторлор түтөп, ошондон түтүн чыгып, водитель өзүнүн жумушуна жараша окууларына караштуу инструкция боюнча бардыгын жасаптыр. Бул мындан эч кандай катуу жабыркы тарткан жок троллейбус. Бул деген электропроводдорун азыр оңдоп атышат, оңдоп эртеңерден жумушка чыгат. Биз ежедневно техосмотрдан өткөзөбүз, андан сырткары дагы ТВ-лорго коебуз. ТВ-лорго коюп, оңдоп түздөп, ушул ТВ убагында майын коюп, оңдоп тетиктерин алып берген үчүн срок эксплуатации 20-25 жылга чейин жүрүп атат да. Азыркы күндө мэрияга 29 троллейбус списание бергенбиз. Алар 2001 жылы сатып алынган троллейбустар. Троллейбуздун срок эксплуатациясы 10 жыл. Алар уже 20 жылдын тегерегинде болуп калды. Ошентип мэрия жазып бергенбиз. Азыркы күндө кароодо турат. Учурда Бишкек шаарында жалпысынан 183 троллейбус бар. Анын жарымынан көбү 20 жыл мурда сатып алынып, калганы 2013-17 жылдары Беларусь менен Россиядан алынып келген. Эми бул башкармалык дагы 130 унааны сатып алууну пландоодо. Эгер ал ишке ашса, анда 2024 жылдан тарта троллейбус паркы дагы толукталып, электр кубаты менен жүрүүчү унаалар калкты теле баштайт. Дастан Жолдошев, Владимир Кулбалдиев, НТС.